Зарташ айылында 160 кожолук күн кечирет. Айылдыктардын негизги кирешеси сууну бойлой өздөштүрүлгөн жерлердеги шалы жайларын күрүч өстүрүп тирлик кылышат. Буга чейин айылдын жогору жагын Сок дарыясынын тосмол иштери жүргүзүлгөн, бирок катуу агымда туруштук бере албай турган жайлары бар. Өткөн жылы жай айларында дарыя катуу кирип, жергиликтүү дыйкандардын 100 гектарга жакын күрүч аянтын суу жууп кеткен. Дыйкандар суу жээктеринин бекемдөөнү өзгөчө кырдаалдар министрлиги колго алып, 2 жыл аралыгында 300 метрге жакын аралыкта бүткөргөнүн айтышат, бирок дарыянын багыты өзгөрбөй жатыптыр. Айылдын тургундары шалы менен күрүш менен тирикчилик кылат. Өзүңүздөр билесиздер, жаз айларында суулар көбөйүп, ошо көрүп турган дарыя суулары көбөйүп, моно көрүп турган жерлерибиз шалы жайларыбызды алып кетүүдө. МЧС тарабынан да көп-көп жардамдар берилип атат. 2014 жылдын 100 метр бүттү, 2015 жылдын моно көрүп турган 115 метр жерлерибиз бүттү. Ошондой болсо да айланып ар жагынан суу айланып көп-көп шалыларыбызды алып кетти быйыл. Эгер ошо дамбабыз быйыл ошол бойдон кала турган болсо өтө коркунучта турат айылыбыз. Айыл тургундары турак жайларга жакын кооптуу аймактарды тез арада бүткөрүү зарылдыгын айтышат. Антпесе жаз айларында дарыяда суу көбөйүп, катуу агымда жээк туруштук бере албай калат. Абалы улам ушинте берсе, кошуналар менен да чыр чатак жаратып коюшу мүмкүн. Маселе чек аранын бекемдөө менен байланыштуу. Дарыябыздын күнчүгүш бети Өзбекстанга карайт. Биздин Зарташтын жерлери бүтүн Өзбекстанга өтүп кеткидей. Азыр суунда коркунуч туудурулуп атат. Эми ошонун аркасынан эми эл менен эл карама каршы болуп, бир чыр чатактын бизге кереги жок. Тынч аман коңшулар менен ынтымак жашасак деген ниет менен сиздерге арызданып жатабыз. Сок дарыясынын Зарташ айылы аркылуу өткөн жээктерин бекемдөө максатында долбоор бекитилген. Андан узундугу 767 метр, аралыгы катуу агымдагы суу өтпөгөндөй болуп бекемделет. Ушул күнгө чейин анын 275 метр аралыгы гана бүткөрүлгөн. Бирок өтө кооптуу дээлген аймак азырынча бүтө элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү бул айыл маселеси боюнча сунуштамалары бар экенин, каражат эле бөлүнсө маселе чечилерин айтышат. 767 метр аралыкта бул долбоор даярдалган жалпы. Анын азыр бүгүнкү күндө биз ушул 275 метр аткарган болсок, ошол көпүрөнүн жогору жагында 72 метр аралыкта бул азыр кооптуу деп турат да. Муну эми өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 2016 жылга биз ушул жай айларына чейин жумуштарды аткаруу жагы пландаштырылып атат. Баткен районунун Өзбекстан менен чек арасында кээ бир бөлүгүн ушул Сок дарыясы бөлүп турганын, улам суундугу жаз айларында ары бери болуп, кээде эгин талааларына жууп кеткен учурлар да болуп турат. Жыргалабды Жалилуу, Ынтымак, Баткен району.